Тайквондо Кореядан чыккан мушташ өнөрү жана олимпиадалык спорттун бир түрү. Мындан тышкары бул заманбап уруш өнөрлөрүнүн бири болуп саналат. Бул спорттун түрү акыркы учурда кыргыз жергесинде да өнүгүүдө. Кореелердин мушташ өнөрү болгон тайквондонун башка спорттон өзгөчөлүгү беттеште бут көп кездешет. Чабуулду баштоодо жана токтотууда да буттун ролу чоң. Тайквондо 50-чү жылдары Кореяда түзүлгөн. Аталган спорттун негиздөөчүсү генерал-майор Чой Хон Хе. Тайквондо жигиттер үчүн өзгөчө ылайыктуу спорт болуп саналат. Алар тепкилеп жана урганды жакшы көрүшөт. Аталган спорт балдардын жүрүм-турумун жакшыртып, сабырдуу болууга жана өзүн өзүн кармай билүүгө үйрөтөт. Ал эми кыздар үчүн машыгуу тууралуу эмнелерди айтууга болот? Тайквондо менен машыккан кыздар физикалык жактан гана чыгалбастан, кыймылдоо кыздардын дене мүчөсүнө жакшы таасир этип, коргонууда өзүнө болгон ишенимин арттырат. Тайквондого негизинен 3 жаштан жогорку улан кыздар алынат. Алар жумасына 3 жолу машыгуудан өтүшөт. Марат Ниязов 6 жаштан тайквондо менен машыгып баштап, 2011 жылы тайквондо боюнча жаштар арасында өткөн Азия чемпиону. Ушул эле жылы тайквондо боюнча жаштар арасында өткөн дүйнө чемпиону аталган. Ал бир айдан кийин Бразилияда өтчү олимпиада оюндарына катышуу үчүн бир кадам жетпей калган. Бирок кийинки олимпиада оюндарында ийгилик жаратарына ишенет. Лицензионный турнир, мен 17 болчум, мен соперним 28 болчу. Мы бизде не ограничены. Весим бир болсо, 38-40 жашта алар мени деле чыгарып коюшу мүмкүн. Мен буйруса, бул спортту чыштабайм. Олимпиададан медаль алып келип, доказать этим то, что Кыргызстанда мындай кедей мамлекет болсо да, күчтүү калк экен. Баары алдыда 2018 азиатский игр болот. Бирса ошол жакка даярданам. Бул спорт менен олуттуу кетүү көпчүлүк жигиттердин деле колунан келе бербейт. Анткени тайквондодо ден соолукка коркунуч алып келген учурлар көп эле болот. Мен колум сынгандан кийин бир неделя үйдө жатчум гипс менен. Анан эле кайра тренировкага келип калчум. Гипс менен тренировка кылып, соревнования чыгып кетчим, гипсти чечип, кайра сындырып алам, кайра гипсти алып коет. Кайра бир неделя үйдө жатып, кайра тренировка кетип калган. Тренер да урушкан күндөр болгон. Үйдө жатып, кичине колум восстанавливать этип ойноп болуп калат. Анан ошо менен бул кол жетип жолсун да. Азыр пока жакшы. Марат тайквондону бирөөнү сабап же мушташуу үчүн үйрөнгөн эмес. Болгону өзүн өзү коргонуу үчүн тандап алганын атасы Темирбек Ниязов айтты. Баарыбыздын эле башыбыздан өткөн балдар бири менен бири тил табышпай, урушуп, талашып дегендей. Анан ошондон өзүнө бир өзүнө тура алган бир ар бир жигиттин бир ушундай небестеси болуш керек. Анан ыйлап келип аткандан жүрүчү деп залга барсак, ушул тайквондо бар экен. Анан бизге дагы бир жакшы жагы, залга кирсек Мараттын 5 классташ баласы бар экен залда. Бат эле аралашып кетишти, тил табышышты. Анан ошондон баштап Олимп деген спорт клуб ошо жерде уюшулган. Анан ошо жерде Марат ошол клубта машыгып калды. Маратка ушул спорттун түрү менен машыгып аткандагы формасын алыш өтө оор маселе болду. Ошол кезде 400 сом акча турган, бизге көп акча болуп, ал формасы азыр мына андан бери убакыттын берекеси жок. Бир паста 11 жыл убакыт өттү. 11 жылда ошо биринчи формасын ушу 400 сомго алып бергенбиз. Ошол формасы азыр дагы бар үйдө. Марат өзүнө бир максат кылып сактап келатат. Азыр балдар кичинесинен ушунчалык ийгиликтерди жаратып атышат. Кудай буйурса, мен ойлойм 20-нчы жылда ушул балдар үчүн биринчи олимпиада болот. Андан аркысы, булар эми жашына жараша айтып атам,
Андан аркы олимпиаларда сөзсүз түрдө бизде медаль болот деп мен терең ишендирип кете алам да. Себеби балдардын ошого жараша даярдыгы бар. Темирбек Ниязов уулу менен бир клуб тамашкан жигиттерге колдоо көрсөтүп, алардын айрымдарын чет элде өткөн тайквондо боюнча мелдештерге алып барып жүрөт. Клубтун президенти болуп шайлашкан ата-энелер комитети менен ар тараптуу колдоо көрсөтүп келебиз. Бүгүнкү күндө спорт инвентарларды, материал жактан ушул. Бизде өтө күчтүү спортсмен балдар бар. Келечек кең. Ошо балдарга колдоо көрсөтүп келебиз. Бир-эки бала уже международный немелерге чыгып, турнирлерге чыгып келип атат биз менен. Мастер спортто болгон балдар бар. Өздөрүнүн турмушта эми келечекте өздөрүнүн ордуларын жакшы, татыктуу ордуларын табат деп мен ушундай бир ниет кылам, үмүт кылып атам. Балдардын машыгуу залынан юрист Жомарт Жолдошовду дагы кезиктирдик. Ал 3 айдан бери тайквондо менен машыгып, бош убактысын спортко арнап жатыптыр. Юрист мырза спорт менен машыккан адам коомдогу жаман көрүнүштөрдөн алыстап, социалдык жоопкерчиликти моюнга аларын белгилейт. Бул жакта баягы адамдын машыкканда өзүнүн ички руханий тарбиялаганга дагы абдан көп түрк көрөт. Бул жөн эле физикалык машыгуу эмес, бул жерде руханий дагы абдан көп иш алып барылат да. Андан сырткары туура айтып отурсаңар, бул азыркы учурда жаштардын көбү мисалы машыгып жүрөт, ар кандай спорттун түрлөрү менен бул кубандырбай койбойт, албетте кубандырат. Ал эми бул машыгып спорт менен алектенген адамга көбү убактысы ушул спортко кетет. Анан спорт дегенден бул залга келип эле машыгып кетүү эмес да, мындан сырткары дагы көчөдө өзүң алып жүрүүң, көчөдө кандай иш алып барасың, өзүңдү тиешелүү деңгээлде жүрүшүң керек да. Демек бул сага бир коомдук жоопкерчиликти, социалдык жоопкерчиликти моюнга жүктөп коет да. Сен эми баягы мен кыла алам деп эле оң келген адамга уруша албайсың, тебе албайсың оң келген адамды. Ошон үчүн деги эле баягындай жамандык нерселерден бир топ алыстатканга алып келе турган нерсе да. Ошон үчүн машыгып бул ошо менен алектенгенде бир эле залдагы нерсе эмес, бул жалпы коомго тиешелүү нерсе да. Албетте бул жаман нерселерден алыстырат, сөзсүз түрдө алыстырат. Тайквондо корей тилинен буттун жана колдун жолу деген түшүнүктү берет. Бул спорт түрү кыргыз жергесинде тарыхын 1990-жылы баштап, ушул күнгө чейин тамырын кенен жайып келет.